Арыбаңыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда Бишкек шаарынын бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, Бишкек шаарынын коменданты Орозалиев Алмаз Кыдырмаевич маалымат бермекчи. Биздин түз эфирде ЛТР, КТРК Ала тоо 24, Пирамида 5-канал, облустук медиа борборлордун Ош ТВ, ЛФМ 1-радио, Кыргыз радиосу, Миңкы ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ютубтан ЛТРдин каналы аркылуу, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1-радионун баракчаларынан угуп көрсөңүздөр болот. Мындан сырткары Кыргыз кабар улуттук маалымат агенттигинен дагы кабардар болсоңуздар болот. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг заместителя министра внутренних дел, коменданта города Бишкек Урзалиева Алмаза Кадырмаевича о ситуации в городе Бишкек на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала тоо 24, Пирамида 5-канал, областные медиа-центры, Ош ТВ, на радиостанциях ЛФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Миңкы ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, 1-радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Алмаз Кадырмаевич, сөз сизде. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу шаар тургундары. Бишкек шаары боюнча коомдук коопсуздук кырдаал туруктуу жана көзөмөлгө алынган. 2020 жылдын 25 марттан 21 апрелге чейинки убакытта 1299 кылмыш иши жана жоруктар катталган. Анын ичинен бети ачылганы 1180. Жол кырсыктарынын саны 45 катталды. Анын ичинен 60 адам жаракат алган. Бардыгы болуп, комендант саат бузган үчүн 59 жаран кармалган. Анын ичинен 52 эркек, 7 аял жана чет өлкөлүк жарандар өкө. Жалпысынан өзгөчө кырдаал убагында кармалгандардын саны 2319, анын ичинен эркектер 2013, аял 306, жашы жет электер 13, чет өлкөлүк жарандар 62. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзам өзгөчө абал боюнча 28 беренесине ылайык бардыгы болуп 2179 протокол түзүлгөн. Буга чейин сиздерден сурандым эле, урматтуу шаардыктар. Шаардын аймагында ижарага берилген батирлерде көп адамдарыбыз жашайт. Алар өзгөчө абалдын талаптарды сакташып, үйлөрүндө отурушат. Ошондуктан алардын укугун бузбай, колдон келишинче өзгөчө абал бүткөнгө чейин аларга түшүнүү менен мамиле кылсак. Мындан тышкары, ижарага алып иштеткен дүкөндөр азыркы абал толук кандуу иште албай жатат. Анткени алардын ээлери да өзгөчө абалдын талаптарын сакташып, үйдө отурушат. Ошондуктан ижарага берген дүкөндүн ээлерине кайрылат элем. Сиздер да убактылуу ижара акысын талап кылбай, колдон келишинче аларга жардам берсек. Баарыбыз ырыс алды ынтымак дегендей, ынтымакта бири-бирибизге жардам берсек, өзгөчө абалдын талаптарын, санитардык гигиеналык нормаларды сактап, үй-бүлөбүз менен үйдө отурсак, бул коркунучтуу илдеттин эртерээк кутулуп, борбор шаарыбызды бүтөндөй мамлекетибизди бул оорудан сактап калабыз. Здравствуйте, уважаемые бишкекчане. На территории города Бишкек в сфере общественной безопасности ситуация остается стабильной и находится под нашим контролем. Всего с 25 марта по 21 апреля 2020 года на территории города Бишкек зарегистрировано 1299 преступлений. Из них раскрыто 1180. Зарегистрировано дорожно-транспортных происшествий 45, в результате которых получили ранения 60 человек. За нарушение комендантского часа за сутки задержано 59 человек, из них 52 мужчины, 7 женщин, 2 иностранных гражданина. Всего за период с 25 марта по 21 апреля 2020 года за нарушение комендантского часа задержано 2319 человек, из них мужчины 2013, женщины 306, несовершеннолетних 13 и иностранных граждан 62. Всего по статье 28 Конституционного закона о ЧП было составлено 2179 протоколов. Ранее уже просил у граждан, которые сдают квартиры, отнестись с пониманием тем, кто снимает жилье. То есть не выселять их с места жительства, так как некоторые не работают и находятся в самоизоляции. В этой связи граждане не могут оплатить за квартиру.
Кроме того, в социальных сетях появились публикации о том, что торговые центры начали требовать арендную плату от граждан, хотя эти торговые центры не работают, за что им тоже большое спасибо. Но я бы хотел призвать владельцев торговых центров немного потерпеть, не требовать плату за аренду помещения, так как сейчас тяжелый период для всей страны. И все мы должны быть вместе, едины как никогда, и поддерживать друг друга в трудную минуту. Прошу всех жителей столицы в это нелегкое время помогать друг другу. Так давайте же сбережем нашу столицу, сохраним нашу страну. А для этого надо всего лишь сидеть дома и исключить личные контакты. Спасибо за внимание, дорогие жители города Бишкек. Вот. Если какие-то есть вопросы, я готов на них ответить. Алмаз Кадырбаевич, вопрос. Вчера всем известно, что в городе Бишкек были установлены бетонные ограждения. И такой вопрос, как при таких бетонных блоках будут проезжать машины скорой помощи, пожарные машины? В этом никакой проблемы нет. Бетонные ограждения, значит, нам приходится идти на такие непопулярные меры, снизить, значит, передвижение не только машин, а значит, людей, которые находятся в автомобилях. Но мы это делаем таким образом, что значит, змейкой будут выставлены данные ограждения и спокойно будут проезжать экстренные службы, в том числе скорая помощь и значит, пожарные и другие, значит, экстренные службы. То есть будет ограничено движение, а не прекращено. Спасибо. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, Бишкек шаарынын коменданты Орозалиев Алмаз Кадырбаевич маалымат берди. Бүгүнкү биздин түз эфирде ЛТР, КТРК Алатоо 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордун Ош ТВ, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкы ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ютубтан ГТРК ЛТР канал аркылуу, фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство Биринчи радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен да көрүп калдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.